Киргенде эмнелерди көрөм? О, миллиардерлердин жашаган жерин көрөм, кылган бизнестерин көрөм, сүйлөшкөн адамдарын көрөм, жеген тамактарын көрөм. Бул көздөн, кулактан, беш сөз органдан кирдиби, менде ойдо эмне пайда болот? Миллиардерлер ушундай жашай турбайбы дейм. Үйрөндүмбү? Аны жөн эле көрүп эле эме кылдым. Анан жүрөм, жүрөм, анан бир күнү айтат, балким, ошо миллиардердин помощнигимин да, ал айтат: «Бар, — дейт, — могул жака барып, ушушка эме кыл», — десе, бир какой-то башка бир мультимиллионерге, миллиардерге, точнее, миллиардерге жиберет. Ошентип, анын жанында жүрүп, мен көп нерсеге доступ пайда болот, мындайча кире алам, көп нерсе көрөм. Анан акчаларды кантип жасаганды, миллиардерлер кантип иштегенди үйрөнүп алам. Анан бирөөсүнө эмне кылам? Помощник болуп жүрүм, ал жерден чоңоем да, мындай кылам. Анан эмне болом? Партнер болом. «Могул жагыңызды мен кылып берейин, мага 20% бериңиз, 80% сизге эле берейин, макулбу?» 10 миллиарддын 20% канча болушу мүмкүн? 10 миллиарддын 20%и 2 миллиард болушу мүмкүн. Уже сиз биринчи проекти менен эле эмне болдуңуз? Эки миллиардер болдуңуз. Эми акча менен кылсаңыз ушундай. А бирок акчадан башка болсо, бактылуу болуп, үй бүлө болсо, бир же диний тармакта өнүгөм десеңиз, ошол жерге барып, молда акенин эмне кыласыз? Сумкасын көтөрөсүз.